Мен негизи университетте окуп жүргөн адаммын. Арманым окууду бүтүрүп, мыкты механик болуп, әлемдик компания, Япониялык Йокохамада жумуш жасасам деп армандайтынмын. Энди азыр сабакка катышпаганым үчүн окуудан чыгарайын деп жатам. Чыгарса чыгара берсин. Бабамдын машинасы менен таксилай жетем, таксист болом. Эч кимге багынбайм. Мына энди телевизорго чыгууда арманым эди. Менен интервью алгандарыңызга рахмет. Бирөөгүнчүсү Йокохамага жумушка тура алмайын деп турмун.